Элден жашыруу үчүн совершенно секретно китебине киргизилген. Эң биринчилерден болуп космоско учкан Юрий Гагарин жана Нил Армстронгду баарыбыз эле жакшы билсек керек. Алар алгачкылардан болуп космоско учушкан. Алар космоско учкучакты ким учканын билесизби? Албетте, жок. Анткени бул иш элден жашыруу үчүн совершенно секретно китебине киргизилген. Эмне үчүн адам заты айга учуп барууну токтотуп койгон? Бул жерде жашыруун сыр барбы? Америкалыктар алты жолу айга учуп барышкандан кийин айга учууну токтотуп коюшкан. Мындан кийин 1972-жылдан тартып бир да астронавт айга учуп барган эмес. Эмне үчүн азыркы учурда айга учушпайт? 1960-жылдары америкалыктар менен Советтер Союзунун ортосунда биринчилерден болуп космосту өздөштүрүү үчүн чоң таймаштар жүрө баштаган. Өздөрүнүн баардык күчтөрүн айды изилдөө үчүн жумшашат. Эмнегедир кайрадан эле 1970-жылдардын башында өз иштерин токтотушкан. 1969-жылы июль айында америкалыктар Аполлон 11 айга учуучу кемесин учурушат. Советтер Союзу өздөрүнүн жеңилгенин мойнуна алып, айга учууну токтотуп, бул ишин жабышат.